Саламатсыңарбы балдар? Жаңы окуу жылынын башталышы менен силерди куттуктайм. Бүгүн кыргыз адабияты сабагынан биз киришүү бөлүмүн өтөбүз. Карагыла, китебиңердин 3-4 беттерин ачкыла. Киришүү бөлүмүндө биз адабият деген эмне, адабияттын предмети эмне, көркөм адабият деген эмне жана көркөмдүүлүк деген эмне, мына ушулардын тегеретесинде сөз козгойбуз. Китебибиздин 4 бетинде атайын схема берилген. Ошого көңүл бөлгүлө. Илимдин жана көркөм өнөрдүн башка түрлөрүнөн адабияттын айырмасы. Адамдын турмушу сөзсүз түрдө көркөмдүүлүк менен тыгыз байланышкан. Ал нерсенин баары адамдын аң сезимине таасир этет. Карайбыз. Көркөм адабият бул сөзсүз түрдө сөз аркылуу ишке ашат. Үн же добуш десек, бул музыка аркылуу ишке ашат. Гранит, мрамор, чопо булар берисчилик, айкелчиликтин жардамы менен ишке ашырыла турган нерсе. Ал эми сүрөттү биз сөзсүз түрдө түз менен, боек менен жана сызыктар менен ишке ашырабыз. Эми карагыла, архитектура болсо бул жерде курулуш материалдарынын жардамы менен ишке ашырылат. Би, пантомима булардын баары кыймыл аракеттин негизинде ишке ашырылат. Ал эми сөз кыймыл, сөзсүз түрдө биз буларды кинотеатрдан, цирктен көрө алабыз. Бул нерселердин баары адамдын аң сезимине таасир этет. Көркөм адабият деген эмне? Карайлы. Тил жазуунун негизги куралы. Ал эми ал аркылуу көркөмдүүлүк ишке ашат экен. Көркөмдүүлүк бул коомдун аң сезиминин башка формаларынан айырмаланып, искусстводо турмушту образдуу жана көркөм чагылдырып берет экен. Демек, адамдын аң сезимине таасир эткен көркөмдүүлүк биздин турмушубузда абдан чоң ролду ойнойт экен. Адабият элдин аң сезими, жарыгы, жемиши, алардын жашоо турмушу деген экен Белинский. Адабият сөзү бизге араб тилинен адептүүлүк, ыймандуулук деген сөздөрдөн келип кирген. Демек, анын башкы максаты адамды адептүүлүккө үйрөтүү жана тарбиялоо. Карайбыз балдар. Демек, көркөм адабият адамды адептүүлүккө, ыймандуулукка тарбиялайт экен. Көркөм адабияттын адамдын турмушундагы мааниси чоң экен. Сабак түшүнүктүү болсо, 3-4 бетте берилген текстти окуйбуз дагы, андагы улуу ойчулдардын берген цитаталарын көчүрүп жазабыз. Сөзсүз түрдө кыргыз адабияты сабагынан дептер ачышыбыз керек. Ошол дептерге цитаталарды көчүрүп жазабыз. Анда эмесе балдар, көрүшкөнгө чейин сак саламатта тургула.